Чек араны бузуп бир өттүңөр деди дейт. 200дөн адам бар. Анан кайра өтүп келдиңер, эки буздуңарбы дептир. Эми эки адам жөнөтүптүңөр дептир. Колго түшсө, кыбалыңарга пешенеңер 5. Колго түшпөсөң, 7 жаштан 70 жашыңа түшөт атабыз деди дейт. Атыласың деди дейт. Сабат менен Кытай жам ыркы чыркыбай экен анда. Ооба, ошондо турган да. Анан чалдар ыйлап отурат дейт, курум бото кылып алып. Анан айын, кудай ау, жырткылар камар кылдай эле, кармалгыдай эле кармалып, кармап алып келди дейт. Анан чалдар сүйүнүп калды дейт. Ал Арарбайдын айлак деген билесең элең го, немеде каттаган. Ошонун акасы да Акбото. Жок, билбейт экенмин. Орозбайдын баласын билбейсиң, айладың. Төлөмүш акем азат кылган аны, кул эмес алар. Ошондо булар кайсы каяктан келген, өздөрүнүн жерлерин билеби экен эле? Кашкардан. Ошо биз чоң атабыз сатып алган жерибиз Шыгдан деп коет экен. Шыгдан. Шыгдан тажик экен да. Карашаар Каңгылдын жери кумак, кашкарлыктын кийгени тери тумак деп кичине кошок айтып ырдап коет экен. Аты Эгемберди экен. Жалгыз уул экен. Кулагы көзү өлүү, кулак сөйкөсү. Чач койгон экен, мынага түшүп турчу эле дечи. Тилеп сурап алган. Кулак сөйкөсү бар, чач койгон, тилеп сурап алган байдын баласы элем дейт экен да, эси жаз эле болуп калган бала экен да. Ошону ырдап келип, анан ошо биздин бубабыз азат кылганын айтпайт. Ошо буру сакал болуп өлгөн экен. Анан ошо мен Исмадияр байдын төрт уулу болгон да. Ошонун бир уулу, жалгыз уулу бар экен, өлүп калып, Молдодоске дейт экен, ошо көбүнчө жумшайт экен. Жамин деген эки ушу мына жактын астында адамы. Мына биздин Кожо, бул Кожокел, бул же тогуз суу даранын адамы эмес. Пас бир көрдөн келген адам. Атын тескери такалап алат экен. Алайга кетип атса, бияка баса берген болот экен. Баса берген болот экен. Бияка баса берсе, алайга кетип аткан болот. Ошо тескери такалап алып, Амин, Дамин аты экөө. О кызды алып кетишкен экен. Кызды дагы бир жерге апарып сатты да анан. Баягы чалды мындай бурчтан өтө бергенде, алып келип бычактан мойнунан кучактап кетет да Меңдибай. Жүрөгү түшүп өлүп калган да. Ошо сары өлүп калып атабы? Сары өлүп калат. Сары өлүп калып атпайбы? Мен ошону уккан элем, ким экенин билбейт элем. Көрсө, ошо сары экен эле да. Сары. Ошо жанакы неме Меңдибай болуп атабы, неме? А, Меңдибай аксакал да. Машан Нурмаматтын атасы. Нурмаматтын атасы. Эми ал өлтүрөм деп өлтүргөн жок, азыл оюн, азыл арам да. Азилдешип, ошол ишти кылып өлүп калып. Жүрөгү түшүп калыптыр. Ошо биз жаш кез Алардан коркуп атат да чал. Ошо биз жаш кезибизде атам айтып берген эле, ошо ким эки, ушу ким экенин билбейт элем. Мына сизден уктум да, ошо көрсө, ошол Меңдибай аксакал болгон экен. Меңдибай аксакал өлтүргөн. Ошондо ошол айткан экен, а? Ата, бекер кылдым, балам бар эле, жаш балам бар эле деп. Эми жүрөгү түшүп калыптыр да. Өмөр ака, кудай берди, Максут жетим калган да.